Ассалому алейкум, урматтуу замандаштарым! Кыргызда бир сөз бар: «Орок кора албаган орок тандайт» деп. Азыр эми өздөрүнүн королоруна, чөп эккен жерлерине баардыгын эле операция кылып алышуу болду, баягы америкалыктардай, европалыктардай газонду тегиздеп. Бирок баары бир орок оргонго балдар үйрөтүш керек, анткени бул эмгек, бул жоопкерчилик. Анткени кол менен кылмай сайын бала ушул эгиндин, ушул гүлдөрдүн кадырын билбейт. Бул атакемдин короосу. Ушул атакемдин короосунда, бул жерде мурда карагаттар турат эле, ошондо деле орок орчу элек. Азыр болсо конок келердин алдында даярдык жүрүп жатат. Ошон үчүн орок оролу бул чалгы чабарда мурдагы машыгуусу болот жаш балдар үчүн. Ошон үчүн балдарга орок ордуруп үйрөтүш өтө маанилүү деп эсептейм. Ана, бисмилля. Өзү мындай эле ороп койсок да болот, ачык жер болсочу, мындай эле кылып туруп, мындай кылчы. Жок, баштаган ишти аягына чыгарып коелу. Эмгек менен адам өгөрөт дейт, эрмек адам өнөт дейт. Кызмат кылсаң, жараткандын өзүн табасың, ал эми ибадат кылсаң, бейиш табасың дейт. Кызмат кылганга балдарды үйрөтөлү. Ассалому алейкум рахматуллахи баракату.